Б витаминдердин группасы жетишпей кайсы учурда? Биринчиден, стресс болгондо, экинчиден, ошо тамак аш сиңирүү системасынан острый же болбосо хронический заболеваниясы бар болсо. И бул өтө коркунучтуу итог алып келет да. Эгерде сизге Б витаминдин комплекси жетишпесе, это бул мындай, кандай десем, өтө эле коркунучтуу болот да, именно тамак аш сиңирүү системаңызда проблема бар болсо, анан кийин стресс болсоңуз. Ал эми могул Фаберлик компаниясынын группа витаминов В дегенде В1 бар, В2 бар, В3 бар, В5 бар, В6 бар, В7 бар, В9 бар, В12 бар. Именно воспалительный процесстерди полный организмден чыгарып, анан сизди витаминдер менен толуктайт. Эмне үчүн В витаминди ичиш керек? Себеп дегенде, В витамин бул сууга гана эрип чыгып кеткен продукция болуп эсептелинет. Биздин организмге тамактан алсаңыз деле, ал шылынып эле, мынтип эле жуулуп эле кетет да суу менен эле. Ошол себептен бул организмге накапливаться этип калбайт. Ошол себептен В витаминди биз постоянно ичишибиз керек. Сөзсүз түрдө WhatsAppка жазыңыз, жеткирүү баардык жерге бар.